5000 сомго эч ким жашай албайт азыр. Могу бир мешогун сатып алып туруп, анан кичине нан кылып, чай менен ичип коюп жашай берсе болот да. Мына азыркы турмушта антип жашабайт да көпчүлүк. Мен күнүгө Жогорку Кеңештин столовойунан обед кылам. 150 сом орто эсеп менен кетет. Демек, 5000 сом бир айлык обедке гана жетет. Жашай албайм. Хотя бы бир 8000ден 10 000ге чейин сом болсо, еще жашаса болот го деп ойлойм да. Мен депутат катары жок. Менин расходторум көп да. Мен эгер үйдө келинчегим жок болсо, мен 4000 деп атасызбы? 4600. 4000 эмес, 40 000ге деле жашай албайм го, келинчегим жок болсо. Айда эмне кылабыз, айла жок, жашайбыз да. Колдон эме ушундай эме болсо, айылда жашап эле. Например, шаарда жашоо кыйын. Өзүңдөн өндүрүлсө жанагы айыл чарба продукциялары же болбосо короңдо малың же уюң, сүтүң болсо болот, а так аны менен жашоо өтө кыйын. Ну, аракет кылат элем, ну, жашайт элем, кантип жашабайт элем. Эл жашап атат да, мен да жашайт элем. Сложный вопрос. Наши пенсионеры живут же. А депутат катары жашай албайм деп же жооп берген туура эмес болот го. Жеке өзүм, чынын айтсам, жок. 4000 сомго күндүк оокатка бир жетпейт, бул мүмкүн эмес.